Светин жакпайсыздарбы? Жок, антынан сурадык. Азыр алсаңыз, жок, алсаңыз дагы жабыш керек. Эскини алып келип кошуп коюптур мына. Жумурткалардын бети ачык. Казаныңыздар экен, эже. Бул жагыңыздар вообще станция даярдалып жатат. Поварлардын перчаткасы жок. Мила менен жуабыз. Мила менен. 10 10 10 10 10-го сайкайт. Жуулган идиш отдельно туруш керек турган. Фарш. Бул эмненин майы, кандай май? Бул жерде көгөрүп кеткен дагы бар экен. Саламатсыздарбы, менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, урматтуу кыргыз элим! Бүгүн биз Баткен шаарында турабыз. Тургунбай Садыков көчөсүндө жайгашкан Ала Тоо кафесине сиздер менен бирге күбө болобуз, кандай тамактар даярдалып жатат. Биз ашкананы көрүп чыксак. Ашканамда деле. Бул мантынын бетин жакпайсыздарбы? Жок, антынан сурадык. Азыр алсаңыз, жок, алсаңыз дагы жабыш керек. Азыр жаап атасыз, мына алдым. Жок, азыр түшүп. Мына балыктар ачык турат. Ола мысык азыр пишип атат эшикте. Жок, муздап калыптыр, эжеке. Мына эшикте пишип атат. Муздап калыптыр, муздап. Макул. Мыналардын бети ачык. Качан? Бети ачык. Бул эскини алып келип кошуп коюптур мына. Жумурткалардын бети ачык. Баары бети ачык. Бул салатыбыз качан даярдалган, эже? Азыр даярданды. Бул жерде эмеси жок го. Эмеси? Качан даярдалган күнү. Эми Мыналарыңыз жазыңыз. Бул мына котлет. Ачык жатат. Ушинтип жаап туруш керек. Пакетте тез айнийт, эже. Бул азыр даярдалды. Казаныңыздар экен, эже. Бул жагыңыздар вообще кийин. Мына жерлерин караңыз, эже. Көрүп атасызбы? Бул тамактар качан даярдалды? Азыр даярданды. Бизде тамак калбайт эже. Бул лагманчы? Азыр даярданды. Свежий. Улам суук сууга жууп. Свежий. Суук сууга жуурбаса. Санкнижкаңыздар барбы? Санкнижкаңыздар, маскаңыздар. Эртең менен иш баштаар алдында кандай уборка кыласыздар? Жумуш бүткөндөн кийин заключительный уборка болуш керек. Кандай уборка кыласыздар, айтып берсеңиздер. Мен Мына печкаңыздар кир, мына эмеңиздер кир, шашлык. Бул жака кирсең, бул жака карап коюңуз экранды. Бул жерде станция даярдалып жатат. Поварлардын перчаткасы жок. Перчаткилери жок. Маскасы жок. Бул да баш кийими жок. Бул кайсы эт? Эмненин эти? Самсага кошула турган эт. Бул май вообще асып кеткен, жыты чыдап болбойт. Перчатки кийишиңиз керек, э? Мына түстөрүн да тартып жасаңыз жакын жерин, эмелерин. Бул жерде шашлык даярдалат. Шашлык. Идиш жуула турган. Арстан. Жакшысыздарбы? Идишти канча жолу жуасыздар, канча жолу чайкайсыздар? Үч жолу. Үч жолу. Кандай суу менен? Эмне менен жуасыздар? Мила менен жуабыз. Мила менен? 10 10 чайкап, 10 10 10-го сайкайт. Жуулган идиш отдельно туруш керек да? Үстү жабылып. Эми мына поваруңуздун ушун тартып койсоңуз. Маска жок, перчатка жок. Бул соустар колдо даярдалган беле? Ооба. Числосу жокпу? Бүгүн эле даярдалган. Ошо бул острый соус деп коет. Качан даярдалган күнү жок. Холодильник кир. Бул тамакка кошулуучу эттер окшойт. Кирлигине караңыз. Ушул кирден этке жугат. Эттен тамак жасалат. Анан ооруйт. Мына эт менен кошулуп, бул жакта эмне турат билбейм. Даяр мынандай шашлыкка кошула турган фарш. Бул эмненин майы, кандай май? Бул жерде көгөрүп кеткен дагы бар экен. Кап, в общем, кир. Санитардык абалы өтө начар. Бул жактагы эт. Бул фарш, күзгө даярдалган эт окшойт. Сасып кетиптир, чыдап болбойт. Бул жакта ушундайдан бир 10 пакет чыгат. Азыр ачып көрсөтөм кандай. Мына бул фаршты даярдап тоңдуруп коет экен. Азыр бул морозилкада турган учур окшойт. Мындайдан бул жерде 5-6 пакет. Меткинчиканы азыр мага таап алып келип ачып берем. Магазинде бул жерде туруш керек да негизи. Эмне, магазинде иштеп атасыздар уже? Мына магазин ошол жана карайт эле да. Анан жок, алып кел. Алып кел. Мына урматтуу биздин Баткен шаарыбыздын тургундары, Баткен элимдин баттырлары, мына сиздер көрдүңүздөр, өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Кандай эттер сакталып турат. Биринде дагы медкнижка жок, уруксат кагаз жок. Санитарный абалы өтө начар. Азыр дагы бир эки кабинаны көрүп коеюнчу. Бул жерде эмне болуп атат? Алып коеюн дедим. Жок, сиз токтоп. Мен жок, качагар эле. Качагар болот, качагар мындайка аралашканга эмес жок да. Санитардык абалга жол бербейт. Муну эл жеп атат. Элиме таза тамак беришиңиздер керек. Бул казанды ичине жууп коюңуздар, а? Капкара болуп эме болуп кетиптир, а? Баткен шаарынын Тургунбай Садыков көчөсүндө жайгашкан Ала-Тоо кафесинин ичи. Менмин деген кафелердин бири. Эми начар ал жактан самса даярдалганын көрдүңүздөр. Бул жерге алып келишет. Муну фартук менен жабып коюшуптур. Мына кылды караңыз. Көрдүңүздөр, э? Ушул жанагы поварлардын үстүнөн же башынан чачынан түшкөн чач, башынан түшкөн чач. Муну элим жейт. Алган. Бул чыкканда 15 минутта болду. 15 минут эмес, муну катып коюп туруп же? Жок, уже тоңуп калды. Мынаңызды токтоттум. Мынаны качан жууа, канча күндө бир жуасыз? Самсанын үстүн жаба турган. 2 күндө бир эмес, мына бул бир айдан бери жуулуп турган. Мына жалган айтсам, мынакей кир. Чөнтөктөн колду чыгарып. Сиз медкнижкаңыз барбы? Бар. Бериңизчи. Азыр кандай эмес? Жаныңызда болуш керек да медкнижка. Мага азыр бериңиз, кайсы жерде? Калып кеткен. Каякта калып кетет? Каякта? Үйдө. Үйдө медкнижкаңыз эмне кылат? Бул жерде туруш керек. Анан формаңызды да кичине жууп тазалап коюңуз, а? Ооба, болду. Макул. Рахмат. Мына урматтуу мекендештер, урматтуу элим, көрдүңүздөр, өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Бул тамактар туура эмес, санитардык абалы таза эмес, жооп бербейт. Ошол тамактардан бүт оорулар чыгып атат. Былтыр ушул жерде отравление болуп өлгөн бир адам бар. Эмнеден өлгөн? Ушул эме жабып кеткен санэпидстанция. Ушул негизинде мен сиздерге ашкананы текшерип көрсөтүп бердим. Өзүңүздөр жыйынтыктап эме кылып берсеңиздер жакшы болот.